Biz сапарыбыздын жүрүшүн алдын көздөй уланта берели. Көрсөтүүбүздүн башында сиздерге сөз берип өткөндөй эле биздин студиябызда өзгөчө сыйлуу, кадырлуу конокторубуз келип орун алып калган учуру билим берүү жаатына токтолуп, билим берүү жаатында сөз кылалы деп турган учурубуз бүгүнкү күндө ошол орто, башкача айтканда кесиптик лицейлердин бүгүнкү күндө абалы кандай иштерди жүргүзүп атат, окуу жылын кандай деңгээлде баштап алды деген өңүттө бүгүн сиздер үчүн чакан бир маек уюштуруп берели деп турган учурубуз. Ал эми келген коногубузду тааныштырып өтө турган болсом, 94-чү кесиптик лицейдин окуу иштери боюнча директорунун орун басары Орозбекова Кайыргүл Орозбековна. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Саламатсыздарбы? Кутман таң сиздерге дагы. Көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Жакшы келип алдыңызбы? Рахмат, жакшы келип алдык. Сентябрь айы башталганда эле жайы менен эс алууда жүргөн мекемелер жумушту баштап калышат, ошол эле сиздердей болгон билим берүү тармагында эмгектенгендер сөзсүз түрдө сентябрь өзүнчө бир майрам менен, шаң менен башталып, андан соң кызуу жумушка кирип кетесиздер. Анан бүгүнкү күндө жумушту баштап, окуу жылын баштап алдыңыздарбы? Окуу жылын жакшы баштап алдык. Быйылкы жылда 15 күнгө өкмөт тарабынан 15 күн онлайн сабак болгондугуна байланыштуу окуучуларыбызды биз 15 сентябрда көрдүк. Окуучуларыбыз келгенден кийин лицейибиз жанданып, кадимкидей көрк боло түштү. Жакшы баштап алдык. Албетте, быйыл биз былтыр 2 жылдыкка өткөнбүз. Ага чейин 10 айлык окутууда болчу. Ошондук себептен быйыл окуучуларыбыздын саны 2 эсе көбөйгөндүктөн мындай кичине кыйынчылык туудуруп атат, бирок жалпысынан абдан жакшы баштап алдык. Сон айтып өтпөдүңүзбү, буга чейин 10 айлык болчу, анан 2 жылдыкка быйыл гана өтүп эмгектенип баштадыңыздар. Анан демек буга чейин 10 айлык окуу жылы болсо, мугалимдердин саны дагы ошого жараша болгон болуш керек, ошол талаптарга ылайык болуп, анан бүгүнкү күндө 2 жылдык болгондон кийин демек мектептин программасындагы сабактары камтылат, ага жараша атайын ошол эле мугалимдер чакырылды болуш керек. Ал жагынан кандай болду? Ушул былтыркы жылга чейин биз дайыма 10 айлык окутуу программасы менен окутуп келгенбиз. Былтырдан баштап 2 жылдыкка өткөнбүз. Жаңы да кесиптер ачылып, ошого лицензия алынган. Лицензия алынып, былтыр биринчи жолу ошо 2 жылдык программа менен ал жакта жалпы билим берүү предметтери дагы бар. Ошол себептен былтыркы курстун окуучулары жана быйылкы курстун окуучулары болуп, быйыл окуучуларыбыз көбөйүп, ал менен кошо кадр маселеси дагы ошо чечилип, мугалимдерди көбүрөөк алдык. Мурун жалпы лицейдин кызматкерлери 50-нün тегереги болсо, плюс-минус, быйылкысы 80-дин тегереги болду да, плюс-минус да. Азыр дагы алып аткан учурубуз, кээ бирөөсү кечирээк алып калдык. Бирок буюрса баардык топтолду да, кадр маселеси чечилди. Сон окуучулардын саны кандай болду бүгүнкү күндө? Бүгүнкү күндө азыркы тапта ала турган болсок 410 окуучубуз бар. Биринчи, экинчи курс жана 10 айлыктан 2 группабыз бар. Сон ошол эле кесиптик лицейлердин жөнөкөй гана ошол мектептерден артыкчылыгы сөзсүз түрдө бир кесипке багыттап, ошол кесиптин үстүндө билим берип, келечекке мындай даярдайт деп айтсак болот да. Анан жалпы канча багытта иш алып барып атасыздар? Ошол тууралуу дагы айтып өтсөңүз. Лицей негизинен 7 багытта ишмердүүлүгүн жүргүзүп, кесипке окутуп келатабыз. Кесиптердин аталыштарын айта кетсем, эң биринчи эле чач тараштар, кеңири профилдеги чач тараштар деп коебуз. Андан кийин тигүүчүлөр, тикмечи бычмачылар, турмуш тиричилик техникаларын оңдоочу жана тейлөөчү устаттарды даярдайбыз. Андан тышкары былтыр биринчи жолу ачылды IT тармагы боюнча. Бул биринчиси графикалык дизайнер кесиби, андан кийин веб-сайт иштеп чыгуучу кесиби жана системалык администратор кесиби. Ошол кесиптер менен биз жумушчу кадрларды даярдап келебиз. Азыркы тапта бул кесиптерден тышкары бизде дагы кыска мөөнөттүү курстарыбыз бар. Ал багыттар боюнча 15 кыска мөөнөттүү курсубуз бар. 2 айлык, 3 айлык,
5 айлыгыбыз дагы бар, 6 айлыгыбыз дагы бар. Сон ошол 2 жылдыкта мисалы 9-ду бүтүп келген же болбосо 9-чу класстын базасында келип окуй турган болсо, ал эми ошол кыска мөөнөттүү курстарга каалаган кишилер же болбосо жаңы бир кесипти өздөштүрүүнү каалаган баардык эле кишилер барып окуй алат демек, э? Негизинен биздин лицейде окуу бюджеттик негизде. Ал жерге 35 жашка чейинки жарандарды кабыл алабыз да. Бизде 2 жылдыктар 9-чу класстын базасы менен. Ошол себептен 9-чу класста бүткөндөн кийинки жарандар келип окубай алса болот. Ал жерде 2 жыл окуп, жалпы билим берүү предметтерин да окуп, аягында аттестат дагы алат жана мамлекеттик үлгүдөгү диплом дагы алат. Ал эми 10 айлыктарда ал жерде жалаң кесип болгондуктан ушул мамлекеттик үлгүдөгү диплом эле алат. Ал жерде кесипти үйрөнүшөт да. Ушундай багытта жүргүзөбүз. Кыска мөөнөттүү курстарды бүткөндөр болсо, сөзсүз түрдө мамлекеттик үлгүдөгү сертификат алышат. Ал жака болсо сертификаттарды кыска мөөнөттүү курстарга баардык жарандар жашына карабастан келе берсе болот. Себеп дегенде ал жерде акы төлөп окушат да. Ошол себептен атайы мындай чектөө жок. Баардык жарандар келип окуп сертификатын алса болот. Каалоочулар бара берсе болот демек, э? Анан айтып өтпөдүңүзбү, ошол былтыр гана ошол жаңы багыттар кошулду. Ошол бүгүнкү күндүн талабы болуп аткан IT тармагы дагы иштеп баштады, окуп баштады. Ошол багытта дагы билим берип баштадык деп айтып калдыңыз. Анан ал тармактагы атайын ошол мугалимдер курамы же болбосо ошол окутуучулар курамы кимдерден түзүлдү? Тажрыйбалуу адистерденби? Кандай деңгээлде окутуу башталды? Алгачкы жолу же болбосо жаңы баштаганда бир аз кыйынчылыктар, мүчүлүштүктөр болот эмеспи? Анан ал жагынан кандай болдуңуздар? Бул биз негизи эле 94-чү кесиптик лицей Бишкек шаарындагы башынан эле ушул замандын талабына мындай азыркы учурда актуалдуулугун жоготпогон кесиптерди тандап окутканга аракет кылабыз. Эмгек рыногунда кайсыл кесип мындай муктаж болуп аткан болсо, керек болуп аткан болсо, ошол кесипти тандаганга аракет кылабыз да. Былтыр ошол муктаждык болуп, зарылчылык болгондуктан биз ушул IT тармагын дагы ачып көрөлү дедик. Сөзсүз түрдө биринчи материалдык техникалык база керек. Буга биз 2 компьютердик кабинет ачканбыз. Ал ачканга жардамдашкан биз негизинен Кореялык эл аралык кызматташуу агенттиги менен кызматташабыз. Ал волонтердук программасы бар. Ошол жактан волонтерлор 4-чү волонтерубуз келген. Ага чейин азыркы учурда 5-чисин күтүп жатабыз. Ошол 4 волонтердин 3-өсү бизге абдан жакшы жардам көрсөткөн. Биздин лицейдин техникалык базасын чындаганга абдан жакшы салымдарын кошту. Алардын аркасы менен биз ошо 2 компьютердик кабинет ачып, ошол IT тармагында кесипти окутканга мүмкүнчүлүк болду. Ал маселе чечилгенден кийин эле биз лицензия алганга аракет кылдык. Министрлик тарабынан баардык документтер топтоп лицензия алдык. Андан кийин эле жана кесипке багыт берүү иштерин жүргүзүп атканда ушул IT тармагына кабыл алуу жүрүп атат дегенде эмнегедир ошол группалар бат эле толуп калды. Ошондо биз түшүндүк, абдан жакшы багытта кетип баратканыбызды жана ушул абдан керек экенин түшүндүк. Былтыр 2 багытты ачканбыз. Графикалык дизайнердин 10 айлыгы жана 2 жылдыгын ачканбыз жана вебсайт иштеп чыгуучу кесиби боюнча 2 жылдыктан бир группа ачканбыз. 3 группа тең бат эле толуп калган. Быйыл дагы 3 группа кошулду. Ошол менен бизде азыр 6 группа бар. Кадр маселеси боюнча албетте эми өзүңүздөр билгендей лицейдин акчасы айлык маянасы аз, мамлекеттик билесиздер бюджеттик болгондуктан. Анан ал жерге IT тармагында көп эле баары эле келе бербейт экен. Кадр табыш абдан кичине оорураак болду, ачыгын айтканда. Бирок биз 3 мугалимибиз тажрыйбалуу, мурун мындай иштеп жүргөн, ушул тармакта иштеп жүргөн мугалимдер болду. Ал эми 3 мастерибиз, устатыбыз болсо, алар жаңыдан 1 жылдык эмгек тажрыйбасы бар. Кээ бирөө жаңы эле биринчи жолу иштеп аткандар бар. Бирок ушул тармакта ушул кесипти бүткөн адистерди биз жумушка алдык быйылдан баштап. Анан биринчиден табуу кыйын, кадр табыш кыйын. Экинчиден болсо качандыр бир башташ керек да аларда тажрыйбасын. Ошол себептен биз жаштарга да колдоо көрсөтүү максатында
жумушка кабыл алдык. Сонун. Анан көбүнчө ошол кесиптик лицейлер менен баарлашып калганыбызда, иштешип калганыбызда айтып калышат. Биз ошол башка дагы иш берүүчүлөр менен дагы бирдикте иш алып барабыз дешпи. Качан ошол окуучулар ошол кесипти аркалап окууну жыйынтыктар алдында сөзсүз түрдө биз иш берүүчүлөрдү экзамен алуучу катары дагы чакырып калабыз. Анан алар ошол окуучулардын деңгээлин, дараметин көрүп, ошол учурда эле биздин окуучулар окууну бүтүп атканда эле жумуш менен камсыз болуп калышат деп көп айтып калышат. Анан сиздерде бул тармак кандай каралган? Сөзсүз түрдө биз иш берүүчүлөрүбүз менен тыгыз байланыштабыз, соц партнерлорубуз деп коебуз. Биздин эң негизги заказчиктерибиз ошолор да. Ошол себептен биз иш берүүчүлөрүбүз менен тыгыз байланышта окуу пландарыбызды түзүп атканда дагы, өндүрүштүк окуу пландарыбызды түзүп атканда дагы ошол иш берүүчүлөр менен макулдашып туруп бекитебиз иш планды. Андан кийин гана өндүрүштүк окутууларда ошол план менен окутабыз. Себеп дегенде биз даярдаган кадрлар аларга керек да. Биринчиден, экинчиден болсо бизде уже 5 жылдай болуп калды. Көз карандысыз сертификациялоо деген бар. Ошол система менен биз экзамендерди, бүтүрүк квалификациялык экзамендерин өткөрөбүз. Ал жерде сөзсүз түрдө иш берүүчү ошол комиссиянын төрагасы болуп келет. Жанында комиссиянын мүчөлөрү болуп дагы ошо иш берүүчүлөрдөн келет. Сөзсүз түрдө биздин окуучуларыбызга биз өзүбүз кире албайбыз. Алар өздөрү келип, атайы критерийлер боюнча биздин окуучуларды карап, алардын деңгээлин аныктап, өзлөрүнүн бааларын берип кетишет. Ал жерде сөзсүз түрдө практикалык көргөзмөлөрдөн тышкары дагы теориялык жактан дагы суроолор берилип, балдардын жооп бергенине жараша, жөндөмүнө жараша 100 балдык система менен эсептеп беришет. Ошол себептен баягы бул система мен ойлойм абдан жакшы ойлонуштурулган. Себеп дегенде кадр ошолорго керек. Ошол себептен бул туура тандоо деп ойлойм. Бир гана ошол алган диплом менен чектелип гана калбастан, демек келечегине дагы бир керектүү чечим деп айтсак болчудай. Анан ошол окуу жайдын буга чейинки тарыхына дагы кыскача токтолуп өтсөк, жалпы көрүүчүлөрүбүзгө түшүнүктүүрөөк болуш үчүн. Азыр Бишкек шаарындагы номер 94 кесиптик лицей негизинен 1965 жылы ошол убакта Кыргыз СССР деп турган учурда калкты турмуш жагынан тейлөө министрлиги болгон экен ошол тарапта, ошол убакта аны Минбыт деп койчу экен. Ошол Минбыттын заказы менен 1965 жылы ошол азыркы 94 кесиптик лицей түзүлгөн экен. Ал учурда 20 лицей болчу экен, эми аталышы бир аз башкачараак болчу. Кийинчерээк 7 ПТУ деп, анан 2000 жылдардан кийин гана ошо 94 кесиптик лицей болуп кайра аты өзгөртүлгөн болчу. Ал учурда ошол Минбыт тарабынан заказ берилгенден кийин ал убакта көптөгөн кандайдыр бир ишканалар болгон экен. Ошол эле мисалы үчүн радиомеханик, фотограф, саатчы, чачтарач, тигүүчү бычмачы, тикмечи бычмачылар дагы электроширетүүчүлөр ушундай кесиптерди окутуп келишкен экен да. Ошол убактагы ишканалар ошол убакта абдан актуалдуу болгон кесип боюнча заказдарды беришчү экен. Анан Минбыт деп койгон ошо калкты тейлөө министрлиги заказы менен анан окуучулар окуп, андан кийин жумуш менен камсыз болушчу экен. Азыркы тапта деле биздин окуп кеткен окуучуларыбыз дээрлик 80% жумуш менен камсыз болушат. Калган 20% деле болмок, бирок жанагындай кийинки окуусун улантып кеткендер бар, же чет өлкөгө чыгып кеткендер бар, же армияга кеткендер бар, же турмушка чыгып кеткендерди эсеби менен ошо менен 80% дээрлик ошо 80% жумуш менен камсыз болушат. Ал учурда деле ошол 1965 жылы түзүлгөн деп атпайбызбы? Ошол убактагы радиомеханик, саатчы деп атат, жанагы өттүкчү деген кесиптер ал убакта актуалдуу болчу да. Анан жылдар өтүп, азыр ал актуалдуулугун жоготкон кесиптер алынып, анын ордуна азыркы замандын талабына мындай зарыл болгон кесиптер улам ачылып атпайбы? Биз дагы ошондон калбай, биз дагы аракет кылып, азыркы замандын талабына зарыл болгон кесиптерди ачалы деп ачып, азыр окутуп келатабыз. Сонун. Абдан сонун. Анан алдын ала сөзсүз түрдө билим
берүү мекемелеринде 1 жылдык иш пландары, 2 жылдык иш пландары алдын ала түзүлөт. Анан окуу жылы жаңыдан гана башталды. Анан быйылкы окуу жылына кандай пландар түздүңүздөр? Негизи эле мындайынан максатыбызды, планыбызды айтып өтсөк, жанагы айтылгандай эле эмгек рыногуна талапка ээ болгон кесиптерди биз окутабыз деп атпайбызбы? Дагы деле биздин эң жогорку биринчи пландарыбызга бул ошол эмгек рыногуна мындай актуалдуулугун сактап келген кесиптерге биз окутуп келебиз, жумушчу кадрларды даярдай беребиз. Алар ошол өз жашоосун туура тандап кетиш үчүн, кесибин тандап кетиш үчүн, өз нандарын таап кетиш үчүн биз болгон күчүбүздү жумшайбыз. Эң биринчи эле биздин стратегиялык планда дагы, өзүбүздүн планыбызда дагы ошол жазылган. Андан тышкары биз азыркы учурда 10 айлыктан 2 группа жана андан тышкары 13 группабыз бар. 2 жылдык программасы менен ошол группаларыбызды ийгиликтүү аяктап алуу эң биринчилерден эле болуп, аларга татыктуу тарбия берүү, кесип жагынан дагы сөзсүз түрдө практикасын жүргүзүү. Бул эми 2 жылдыктарда бир аз общий образовательный деп коет го, эми жанагы жалпы билим берүү предметтери болгондуктан кесипке кичине азыраак саат бөлүнгөн. 10 айлыктарда көбүрөөк бөлүнгөн. Ошо биздин максат ошо балдар көбүрөөк колун көндүрүп, көндүмдөрүн өрчүтүп, үйрөнүшсө деген ойдобуз. Ошол тараптан биз алардын дагы өнүгүшүнө болгон салымыбызды кошо беребиз. Абдан сонун. Ошол эле мисалы алыскы региондордон келген окуучуларга атайын жатакана дагы каралган экен. Ошол багытта дагы айтып өтсөңүз, жатакана кандай шарттар менен каралган, кимдерге берилет? Жатаканабыз бар. Жатакана окуу сыяктуу эле ал дагы бекер. Биздин элче келген ар бир окуучу эгерде жакын эмес, алыс жактан келген, региондордон келген болсо, же болбосо үйү алыс болсо, мисалы үчүн Токмок же Кара Балта же шаардан сырткаркы жерде болсо, сөзсүз түрдө аларга жатаканага келип жашаганга мүмкүнчүлүк бар. Ал жерде баардык шарттар түзүлгөн. Эркек балдардыкы ошол 4-этажда, кыздардыкы 3-этажда болуп, баягы бири-бирине мындай өзүнчө кылганбыз да. Андан тышкары аларда камера дайыма карап турат. Көзөмөл, коопсуздук көзөмөлү дайыма каралып, жана адамдарды дагы ошого ылайыктап тарбиячыларды 4-3 этаждарга койгонбуз балдардын коопсуздугу үчүн. Ал жерден коркпой биздин окуучулар өзүнүн кенин алып жүрүшөт. Баардык шарттар түзүлгөн, эс алуучу комнаталары бар, тамак жасап жей турган комнаталары, муздаткыч, арка берке жөнөкөй эле жашоого керектелүүчү нерселердин баарын тең шарттарын түзүп бергенбиз. Албетте биздин окуучуларыбыз каалоочулар болсо, ал жакта жашап окуганга мүмкүнчүлүк бар. Абдан сонун. Ошондой эле билим берүү мекемелери сөзсүз түрдө билим жагынан, ошондой эле кандайдыр бир иш-чараларды өткөрүү жагынан дагы бир конкурс сынактарды дагы өткөрүүдө бири-бирине тең тайлашып иштеп келет эмеспи? Анан билим берүү мекемелеринин ортосунда дагы дал ошондой кароо сынактар да болуп турат. Ал жактарга дагы активдүү катышып турасыздарбы? Сөзсүз түрдө бизде мурун чемпионат профессий деп койчу, ошо кесиптердин чемпионаты деп, ал жерден биз алдыңкы орундарга дагы ээ болгон учурларыбыз болгон. Мисалы үчүн тикмечи, бычмачы кесиби боюнча bundan 3-4 жыл мурун дагы биринчи месте алганбыз ошо республикалык деңгээлде. Эми акыркы учурларда кыла элекпиз, бирок жыл сайын ошол бизде ушундай салт бар эле, лицей ичинде сөзсүз түрдө кесип боюнча таймаштарды өткөрүү, андан тышкары шаардык деңгээлде өтүп, андан тышкары дагы министрлик тарабынан көптөгөн баягы ушундай конкурстар уюштуруп турат. Ошол эле World Skills деген уксаңыздар керек. Биз мындай быйыл эми катышышыбыз мүмкүн. Буга чейин 10 айлык болгондуктан катыша элек болчубуз. Эми катышып баштайбыз деген ниеттебиз. Ал эми мындай кесип боюнча кесиптен тышкары деле башка көптөгөн конкурстар бар. Ошол эле военный жагынан же болбосо башка жагынан конкурстарга сөзсүз түрдө катышабыз. Ал жагынан мындай калтырбай эле катышабыз да. Андан тышкары бизде шаардык ярмаркалар болот, жарманкелер болот. Ошол кесип
кесипке чакырыш үчүн ошол кесипке багыт берүү максатында ярмаркалар болот. Биз ошол жерлерге сөзсүз түрдө бизде чач тараштар окугандыктан, тикмечи бычмачылар окугандыктан дефиле көрсөтөбүз сөзсүз түрдө. Анткени биз чач жасалгасы менен кийимдерибизди окуучуларыбыз тигет. Ошол окуучуларыбыздын жасаган иштерин көргөзүү үчүн жана ошол эле учурда кесипке багыт берүү үчүн биз ошондой шаардык кесипке багыт берүү иштерине жарманкелерге катышып келебиз. Абдан сонун ыраазычылык билдирели, дагы болсо ошол ишмердүүлүгүңүздөр арта берсин, талыкпай эмгектене бериңиздер. Андан сырткары дагы ошол мугалимдер жааматы тууралуу да сурагым келип турат. Сөзсүз түрдө ар тармакта жаңы билимдерди, жаңы көндүмдөрдү алуу үчүн билимин тынымсыз жогорулатып туруубуз керек. Анан бул жаатта мугалимдерде кандай жаңылыктар болуп турат? Мисалы, билимин жогорулатуу, Бизде былтыркы эсеп менен ала турган болсок, шаар ичиндеги лицейлерден ошо билимин жогорулатуу боюнча биринчи орунга чыкканбыз. Анткени биздин мугалимдер, биздин окутуучулар ар бири окуп келгенден тышкары дагы бир эмес бир нече ирет өздөрүнүн билимдерин жогорулатып келген учурлар болгон. Бизде республикалык илимий методикалык борбор бар. Ошол жерден көбүнчө биз билимибизди жогорулатабыз, минимумдар болуп турат. Ал жака барып дагы сөзсүз түрдө катышабыз. Ар бир план боюнча кимге туш келген болсо, сөзсүз түрдө план боюнча барып жогорулатабыз. Андан тышкары биздин мастерлер, устаттарыбыз өздөрү дагы өзүнүн акчасына дагы барып окуп келген учурлары болот. Жана изденишип биздин мугалимдерибиз ошол башка тараптан дагы окушуп, өзүнүн күчтөрү менен кээде онлайн, кээде офлайн окуп, сөзсүз түрдө билимдерин өөрчүтүп келишет да. Быйылкы жылдыкын айта албайм, бирок былтыркы жылдыкын айта турган болсом, былтыр алда канча азыраак болчу да мугалимдер. Былтыр 14-15 мугалим барып билимин жогорулатып келген да. Алардын ичинде мен дагы бар болчумун. Ошо бир моментте ошол республикалык илимий методикалык борбор айтат бизге, мисалы үчүн улук устаттарга же директорунун окуу өндүрүштүк усулдук иштер боюнча директордун орун басарларына же методисттерге деп айтылып турат. Ошол график боюнча дагы барып сөзсүз түрдө билимибизди жогорулатып турабыз. Абдан сонун ыраазычылык билдирели. Таң эрте келип ошол окуу жайдын ишмердүүлүгү тууралуу жакшы маалымат бердиңиз, жакшы пландарыңыз тууралуу бөлүштүңүз. Келиңиз, сизге дагы ошол балким айтылбай калган сөздөр же болбосо элге кайрылууңуз боло турган болсо кошумчалап өтсөңүз болот. Эң биринчиден эле сиздерге чоң рахмат мени чакырып ошол таңкы эфирге чакырганыңыздарга. Биз эми мугалимдер, окутуучулар ушул өзгөчө башталгыч кесиптик билим берүү жаатында иштеп аткан ар бир кесиптештерим биздин мойнубузда чоң жоопкерчилик, чоң кандайдыр бир балдарды биз келечеги үчүн жооп берип аткандыктан биз үчүн чоң жоопкерчилик. Албетте биз балдар үчүн болгон салымыбызды кошобуз, алардын келечегине, кесипти туура тандашына, андан тышкары ошол кесипти алып кетишине, кийинки жашоосуна жакшы жол ачылышына аракетибизди жасап атабыз. Албетте айта кетчү нерсе, биздин окуучуларыбыздын көбүнчөсү негизи эле биздин эмес, негизи эле Кыргызстанда окугандардын көбүнчөсү чет өлкөгө чыгып атышпайбы. Ошол себептен көбүнчөсү окууну улантпай эле мектепти бүткөндөн кийин аттестат алып эле же 9-дун базасындагы күбөлүктү алып эле башка чет өлкөгө кетип атышат дагы. Ал жерден көбүнчөсү кыйналып калып атышат. Мисалы үчүн эл катарында алган айлык маяндан албай атышат. Алар начар жумуштарда иштеп калып атышат. Ошол себептен биздин кесиптик лицейлердин ошол максаты, ошол адамдар бизге окшогон лицейлерде келип окуп, кесипке мындай үйрөнүп, анан диплом алып алышса, келечегинде албетте баардык мамлекетке барса дагы ошол кесиби дипломун алып келгендиктен жакшы иштеп, маянасы да жакшыраак болот деген ниетте биз окутуп келатабыз. Быйылдан баштап электрондук диплом болгондуктан 3 тилдүү диплом берип атабыз да быйылдан баштап. Бул англис тилинде, орус тилинде, кыргыз тилинде болгондуктан дагы мүмкүнчүлүктөр ачылып атат. Европага барабы же Америкага барабы. Андыктан мен өзүмдүн окуучуларыма кааларым ийгилик демекчимин. Эгерде кимде-ким ошо кесиптик лицейлерге келип окуйт элем деген болсо, албетте ар дайым биздин лицейлер эшигибиз ачык.
Жана айтарым ошо кесип эч качан өлбөйт, жана биз окутуп келаткан кесиптер эч качан өлбөй турган кесиптер. Окуңуздар, билим алыңыздар деп айтат элем. Ыраазычылык билдирели, сиздер дагы ушул жаш муунга жол көрсөтүп эле шамчырак болуп жүрө бериңиздер, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз, талыкпай эмгектене бериңиздер. Чоң рахмат. Мынакей урматтуу көрүүчүлөрүбүз, билим гана адамды эркин жана бийик кылат демекчи, сонун бир маек болду. Дал ушул 94-чү кесиптик лицей тууралуу кененирээк жеринен же болбосо ичинен тааныштык деп айтсак болот. Андыктан келген коногубузга дагы чын дилден ыраазычылык билдирүү менен биз сапарыбызды алдан көздөй уланта берели.